кайыптан. Кайып закону менен жашап атат го. Мына турат кароолдо текелериби. А үйүр оттоп атат. Ал тамак жебей турат. Үйүрүм багылсын депчи. А үстүн бүгүн мына булар. Элди уктатып коюп, ырыскысын жеп болуп атпайбы? Элди ачыкка коюп, өстөрү чөнтөгүн толтуруп алып атпайбы, жеп болуп атпайбы? Мына. Ошо табигый жол ошол. Ошол табигый жол бул. Жылуу кабинетте отуруп, ушунча бийликте туруп, жаңылыгы жанагы кептер болуп атпайбы? Шайлаган, мына булар шайлаган. Парламент эмне кылды? Экс дегендер 1 жыл болуптур премьер-министр. 5 жыл болуптур да. Ашып кетсе 3 жыл болуптур спикер болгону. Бирок кимдер бар да ал орунга? Кошоматчылар, аткаруучулар, ат токурлар. Мына көрдүңүз, ошон үчүн табигый жолуңуздардан тайбаңыздар, урматтуу журт. Кудай сыпат, мына теңир сыпат мына адамдарда. Теңирден буйрулду арстан алай. Кыргызды ойго тосуң деп. Мына бүгүн ой аткарып атпайбы? Ааламдан буйрулган нерсе аткарылат экен да. А жерден буйрулган, жерден барган пул аркылуу. Кана парламент ойготуп атканы? Же бурулуш кылып атканы? Же жаңылык киргизип атканы кана? Көрдүңүзбү? Аалам закон экен, аткарылат экен. Мына кыргызды ойготуп атам. Куткарып атам. Пендечиликтен, бүгүнкү келаткан кыямат кайыңдан. Эмоция менен жүрсөң, энергия сени жеп койгон атабы? Рак, шишик, писик, жара. Мына эволюцияда чыгарып ийсем, энергияга айланып кетсең, сен кырсыктан, оорудан кутулуп кетип атпайсың. Ааламдык кызматын аткарып ийсең, кутулуп кетип атпайсыңбы? Өлүмдөн куткарып атпайбы керек болсо арстан алай? Өлүмдөн. Мээрим төксөң, өлүм качып кетет экен да сенден. Мына бир гана жолуңуз мындай. Өнүгөл десе, келиңиздер буга жабышалы. 5000 сомдон таратып эртең бизди шайлатып алсын. А эмне кылды бул, жиндиби? 5000 сом неге бересиң? А 5000 сом чогултуш керек да кайра. Мына окмушту. Бул интернеттеги сүрөт. Башы чарадай. Ойлогону, булардын ойлогону эмне? Бүгүнкү күндө. Булардын түшү да акча, түйүшүгү да акча, түшүнүгү да акча. Бул оюнда жок. Аалам. Булар касиет эчен качып кеткен. Ага караганда могу карапайым элде касиет бар.